Так, грузовой келип калды, туугандар, бизге продажага. Мына карап туруңуздар, азыр колдон келишинче мен силерге максимальный түрдө жакшы кылып обзор кылып беришке аракет кыламын. В общем, эми портерлер, туугандар, эң главный портерлер эмнесинен бааланат, билесиздерби? Бул моторунан. Мотору жакшы болсо, бааны жакшы айтышат. Охо, фарлар сонун экен. Фарлар жакшы экен. Болду, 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 болду. Мотору жакшы дейт, жооп берем дейт, туугандар. Документтер таза дейт. Эми кузовдо базар жок, иштери бар экен. Бир жыл мурда алгам дейт машинаны. Бир жыл мурда алган экен машинанычы. Кузовдо эми иштери бар экен. Дөңгөлөктөр средний экен. Шиналар средний экен. По-моему, аккумулятор жаңы эле да, скорее всего, чу. Аккумулятор, скорее всего, жаңы эле. Документтер боюнча айдап турса болобу же өткөзүп алыш керекпи? Болот, а? Мындайда бул суроону эмнеге берем мен? Кааласа айдап турат, кааласа өткөзүп алат. Буну деле примерда өткөрүш үчүн ГАИге барсаңыздар, жакшы болсо өтөт. Жаманыраак болуп калса, эми грузовойлордо постоянно проблема кыла берет да бул ГАИдечи. Эми түшүнгөндөр түшүнөт. Мындайда, туугандар, 20-30 миң кетип калат да жөн эле оформлениягачы, туугандар. Примерно плюс минус, даже андан эле көп кетиши мүмкүн. Эми көп айтышы мүмкүн. Өткөндө мен дагы ушинтип айтсам, мынандай деди бирөө. Комментарий жазып койду. Манас, каяктагын айтпачы. Буга там госпошлина төлөп эле өзүң барып өткөрүп аласың дейт. Базар жок, өткөзүп аласың, туугандар. Машина жаңы болсо, ал жерде инспектордун настроениясы жакшы болсо, өткөрүп бериши мүмкүн. Анан эскираак машинаны билгендер билет, түшүнгөндөр түшүнөт, өткөрбөй жаман кыйнайт, туугандар. А так 320 миңге бааны койдук. Эмне дейсиздер? 320 миңге бааны койдук. Портер унаасы сатууга келди бизге. Мынакей, чалып сурагыла, алдына барып сооданы кылгыла. Бул окончательный цена эмес. Бул жакшы скидка болот. Мына фаралар полный иштейт экен, техника иштейт экен, мотор, коробка жакшы дейт, дың дейт. Ошону айтып коюңчу дейт. Менин машинам кузову кичине слабый болгону менен, мотор менен коробкасы, жүрөгү өтө таза дейт. Кондер бар экен биягы самодельный. А порогтор жакшы турбайбы? Порогторду жакшы коюптур, жаңы коюптур порогторду. Мына көрдүңүздөр, самодельный кондер, лобовойдо небольшой трещина бар, мафон бар, механика, шиналар средний экен, эми средний экен деп коеюн. Мына ушундай жамаат. Так что чалып, алдына барып сооданы кылгыла. 200, 320 миң, торг бар деди. Салам алейкум.